Айтпай. Карды жөн жатпайсыңарбы, эмне карап эмне кылып атасыңар бул эми? Видео тартпай беле? Жалал Абадка ушмакпыз, Жалал Абадка барган жокпуз, Ошко барабыз. Булар мага айтпай окшош видео алышыптыр. Эмкиде сен да окшош кетесиң. Какой снег классный! Жалал Абадка жөнөдүк, Жалал Абад. Эки сулуу. Өз эле арбайлы. Эле жакшы экен. Аябай чоң иш чара Кыргыз Petroleum Company. Мына көрүп тургандай, белектер аябай сонун. Мопед, газплита, кир машина, холодильник, бытовая техника, эки ноутбук. Эми булардын саны жок, көрүп атасыңар. Жылыткычтар, телевизордон жети сегиз штук экен, бронированный зимний беш жети велосипед, эң сонун белектер, колонкалар чоң, аябай чоң, жайнамаз, керемет баары. Эми бул менен чектелбейт, мунун артында мынча белек бар. Муну качан таратып бүтөм, билбейм. Курманбек всегда рядом. Анан эң чоң белек бүгүн үч iPhone 16 Pro Max: бирөө лотереяга, бирөө ыр таймашына, бирөө би таймашына. Бүгүн үч инсан үйүнө iPhone 16 Pro Max. Биздин үч iPhone келди, үч iPhone 16 Pro Max, прям жаңы, ачыла элек. Могу аябай сонун баалуу белектер. Анан менин колумда, мына көрүп тургандай, бенза заправкасынан 1000 тонна. Эми ойлогула, ушунун баары бүгүн ушул жерде отурган кызматкерлерге биз таратабыз. 1000 тонна могу белектер күч кубат берсин бизге. Бир маалыматты айтып өтөйүн, урматтуу Жалал Абад шаарыбы, каяк болбосун, Ошко деле барат. Мисалы, дасторкондун үстүн карасаңыздар, аябай сонун жасаган да. Мисалы, салаттын түрлөрү, борсоктон баштап бүт бар, прям под ключ. Эгерде кимге ушундай столду жасап берүүсү каалай турган болсо, керек болсо, эми баягы айткан уят жок, туалеттин бумагадан бери алып келет экен да. Баягы уюштуруп атабызчы. Мына караңыз, салаттын необычный салаттар, аябай сонун, керемет. Мына конфеттерден бери мунун баарын бизде биздин досубуз бар, Айнуска деп. Ошол Айнуска өз колу менен жасайт, командасы менен келип. Андыктан мен бул жака аккаунтун калтырып коем. Каалоочулар болсо, заказ кылгыла. Тоюңардын, үй бүлө, үйдө бир конокто турган болсоңуздар, ар дайым колуңарды жеңил кылат.